Tak. Ulatalım mı? Nurlatan mı? Расулжан сразу. Привет, добрый вечер, Расулжан. Эки киши эфирде поделиться была. Текматкердин бегиним. Марат Бахтуморов. Так. Азыр. Дагы бияктын кишилерди отмечать этип коелу. Так, 11 киши эфирде. Да, поделиться этип койсоңуздар, суранын кишилерден. На 15 киши эфирде, амсе баштай эле, урматтуу Facebook колдончулар. Тимур Кокоев. Привет, Тима. Аскарик, привет. Урматтуу Facebook колдончулар. Негизи баягы могу жерде бүгүн тема тетиги баягы мен үйүмө мен жокто 6 кишилеп 2 күндөн бери кетиштир. 6 кишилеп энергиясы быттан келиптир эле монтип. Үйдө келинчегим, неберелерим бар эле. Жалгыз. Ачып коюңуз тигиндей мындай деп сөздөр кетет. Мен баягы күнү выступлениямда жакшы эле айткам эме боюнча. Ушул счетчиктерди эмнеге алмаштырып атасыңар? Эмне себептен? Кандай себеби бар? Силер мындай бөлөк бюджеттен акча уурдабай эле койсоңор болобу деп туруп, мен ошол түз эфиримди Акылбек Жапаров менен Ибраевга жөнөткөм. Ошонко сразу эле тияктан энергия сбыт мага комментарийлерин окуп көрсөңөр, энергия сбыт мага сразу эле айтат. На ваше заявление о замене счетчика деп турат. Мен ошондо скрин кылып койдум, ошону эме айтат. Мен эч кандай заявление на замену счетчика жазган эмесмин. Бул бир. Эмнеге калп айтат? Себеби эме электрический станция ошолордун баарын айтат. Мен айтып атам, мен эч кандай заявление жазган жокмун. Эмне үчүн ошо азыр могу жерде комментарийден карап көрсөңөр, ошол комментарийде турат. Вот. Ошол комментарийде турат. Ошол комментарийде турган нерсе айтып атат, что мен заявление жазып турмун, мен счетчигимди алмаштырып бердим деп. Ошончо канча кишини алдадыңар ушинтип туруп, заявление суранып атат дегенде мындай деп. Канча адам алдап атасыңар? Эми баарын эме мейли токтоп тур деп туруп болуп тур деп туруп унчукпай койсом бүгүн өзүлөр 6 киши кирип атат мага. Арасында бир эки спортсмен спортивный чен бирөө барсет качан жүрөт. Барсет качан. Ким билет сумкасында эмне бар? Тапанча бар болсо керек. Мына ошону көрсөтөйүн да карап көрүңүздөр. Ошол биринчи энергосбыттын начальниги экен көрсөм ого чоң. А калгандары ким? Алты киши келиптир менин үйүмө. Камерадан алыс турал деп камерадан куруп атышат. Бул кандай түшүнсө болот муну? Муну кандай түшүнсө болот? Эмне Акылбек Жапаровго айтпаш керекпи? Же Ибраевге айтпаш керекпи? Каяктан счетчиктерди алдыңар деп. Бюджеттен тийбегилер деп баарыбыз Кыргызстандын баары элдин баары унчукпай отуруп калыш керекпи? Же монту мени коркутуп көрөнү. Ошол начальник Первомайский энергосбытка айтып коет элем. Урматтуу начальник Первомайского сбыта. Сен менин уровнем эмессиң. Сен менен сүйлөшкүлөй.
Анан келип алып могу жерде энергия сбытмын тыңдемди деп алтып алганы элчитип келесиң. Сен кимсиң? Мен үйүмө келип күндүзү келип ушундай неберелерим, балдар, келинчегим жалгыз үйдө отурганда келгенге сен кимсиң? Кандай акың бар? Я. Жигит. Эй, жигит, сен кандай акың бар? Же эмне Акылбек Жапаров менен Ибраевди коргойн деп келдиңби? Ошол спортсмендерди эмне ала келип туруп мени провокация кылып туруп мени сабатайын деп келдиңби? Сабай албайсың, коркута албайсың. Сендейлер менен мен мындай даже турма, сен мага не интересный. Кимди коркутуп атасың? Жигит. Мен сен думаю, что мен саат якертен кабинетке барам. Да нахрен ты мне нужен, по большому счету. Ты мне абсолютно не интересен. Интересно другое. Интересно другое. Кызыгы бөлөктө. Көлмөгө, бүт көлмөгө. Шөчүктөр коюп тур. Нагло ли барып турлу коюп коюп сунуп туруп коюп салышып тур. И бүт жер жазып атат. На ваша обращение по замене счетчики деп атасыңар. А эмнеге бөлөк жерге койбойсуңар счетчиктерди айтсаңар? Эмнеге VIP городокторго счетчиктерди койбойсуңар ушундай? Эмне себептен ошол эле резиденцияга койбойсуңар? Эмчүн царский селого койбойсуңар ошондой счетчиктер? Эмчүн элитный үйлөргө мындай счетчиктерди койбойсуңар? А эмне көлмө пилотный проект? Анткени бияты карапайым эл жашайбыз да. Карапайым эл жашайбыз да, ошон үчүн ушундайга баратасыңар да. Ушундай болуп атат. А теперь вопрос. Могу жерде мына дуңган кошуна мийлеп атат. О, Кайрат. О, привет. Ассалаумалейкум. Алисалам, кандай? Жакшы, жакшы, өзүңүз кандайсыз? Нормально. Сон окуялар болуп атат, ошол окуяга күлкүм келип атат да. А, ошону сиздин Facebook'тан көрдүк. Ошол маселени түшүндүрүп көрсөңүз, эмне болду? Эмне үчүн 5-6 адам болуп келип атат? Баягы күнү 2-3 адамдан келип аткан эртең менен. Сиз деген счетчикке счетчик койгонго заявление берди, заявление коебуз дейт. Мен ошондо тиги жигиттерге айттым, мен эч кандай счетчикке заявление берген эмесмин, койбойм дейм. Мага керек жок десем. Анан кайра дагы эко келди. Кайра 1-2 сааттан кайра эко келип алып туруп мага монтуп атат. Сиз деген мына могу жерде Акылбек Жапаровдун колуна коюлган токтом бар. Ошол токтомдун негизинде счетчиктердин баарын однотипный кылып алмаштырып атабыз. Мен көрө хорошо счетчикти кандай көрсөтчү десем, анан баягы дуңган кошуналарыныкында алып туруп эле кесип кесип эле коюп салыптыр нагыйлай элечи. Анан барып карадым эки счетчикти. Меники менен тигини салыштырсам бирдей эле. Меники деле ошол умный счетчик. Мындай көбүрөөк киловатт жесе өчүп калат да. Анан кийин жок ошо алмаштырабыз деп. Мен айттым, ай жигиттер, давайте мен счетчик алмаштырбайм, кетебиз эле дедим. Анан ошол жерден прямой эфирге чыккан. Мына прямой эфирге чыгып алып туруп айттым, мына бул урматтуу Акылбек Кусенбекович. Ал эфириңизди көрдүк сиздин. Иә. Кайрылып жасаңыз, ал эфириңизди көрдүк сиздин. Ошону айтып, ошонун баарын эметсем, ошондо электрический станциялар кайра, ошо комментарийлерди азыр көрсөң, сен карап көрсөң, ошол комментарийлерди жазып турат. Комментарийде четко жазып турат. Электрический станция, на вашу просьбу, на вашу просьбу о замене счетчика сообщаем следующее, что мы готовы вам поменять счетчик. Мен эч кандай берген эмес. Анан ошону мен дагы бир возмущение кылып, эртеси түшүнүп берген. Мен эмне себептен мунга возмущаться этип атам? Кеп счетчикте эмес. Кеп счетчиктин койгонунда эмес, эми бекер берип атат счетчикти. Коюп деле салсак болот, кыргызча унчукпай эле мейлич деп койсо деле болот. Кеп андай эмес да. Кеп бул счетчиктердин өзүндө. Бул счетчиктер эмне себепте каяктан чыккан бул счетчиктер? Каяктан чыкты бул счетчик? Эч ким билбейт да каяктан чыккан. Ким алып келди бул счетчик? Кайсы осо ушул счетчиктерди алып келип терес через министерство энергетики мондай элди мажбурлап туруп койдуруп атат. Эмне себепте? Себеби эмнеде? Мен түшүнбөйм да. Анан кийин өзүңүз божомолдоп келдиңиз го, бул бизнеспи деп, бирөөнүн бизнеси деп. Өзүңүз жана берүүңүз айттыңыз го, божомол болушун бирөөнүн бизнеси деп.
Мен 100% эме айта албайм, бирок мен өзүмдө азыр маалыматтар жыйнаштырып атам, бирок азыр бир фирма чыгып атат, бир ОСО чыгып атат, азыр госзакупкадан карап көрүш керек. Ошол фирмада чыгып атат, что ОСО, какой-то ОСО бияка поставка кылып тур ошол эмеде. Эми канчасы чын, канчасы калп билбейм, анан дагы такташ керек. Анан ошол эмелерди үстөчүктөп коюп атат да. Коюп туруп, однотипный деп коюп туруп, булар силер төлөбөйсүңөр деп элди алдап атат да. А бирок кеп төлөгөндө эмес да, кеп бул акча каяктан кетти? Булар деген жөн эле Россия мамлекетиби же деген бөлөк мамлекетиби, муну деген Кыргызстанга мен сага счетчиктерди деп подарка кылган жок да. Бул деген бул алынган бир жерден алынган акча. Бул акчага значит элге эметпесе, значит бюджеттен алынып атат да. Значит, бул счетчиктер бюджеттен акча алынып, анан ошол алынган акча менен ошол жерден барып төлөдү. Бирок кечирип коёлу. Бюджеттен бул деген Жапаровдун менчиги эмес, менчик кошелёк эмес, менчик банк эмес. Мамлекеттин бюджети. Ибраевдин менчик банк бюджети эмес. Анан кийин ошону менен бул деген элдин, мындайча айтканда элдин налогоплательщиктердин акчасын алып кетти деген сөз да. Эми элестетип көргүлө. Шаардын ичинде где-то 1 миллионго жакын үй бар 1 миллионго жакын. Ошол 1 миллион үйгө пример ошо счетчиктерди замена кылса. Эми чынбы калпы билбейм, мен азыр дагы изилдеп атам ошол вопросторду. Бул счетчиктер бияка растаможкасы менен $24 кетти деген маалымат чыгып атат. Эми аны тастыктайм, бирок бул тастыкталбаган эме, бирок ошол маалымат. А бияка бюджеттен $54 алып кетти. То есть $30 бир счетчиктен жети дегендей ошондой могу комментарийлерде тияк бияктарда жазылып атат. Эми бул мен бул маалыматка толук ишене албайм пока. Пока өзүм көзүмөн көрмөйүнчү ишене албайм. Бирок ушундай болуп атат да, кечирип коелу. Мамлекеттин акчасы мамлекеттин эсебинен деп кечирип коелу. Мамлекеттин акчасы мамлекеттин эсеби бул деген Акылбек Жапаровдун же кабинет министрдин менчиги эмес. Бул деген мамлекеттин, бул элдин акчасы, бул бюджет элдин акчасы. Анан кийин азыр деген мен 100% билем. Муну деген Садыр Нурго жөөчүдө суроо берем. Министрге тияк бияк эметкенде ошондо Акылбек Жапаров болобу, кимиси болобу же депутаттар берет ошол жакта, ошондордун кулакка от души тебет да кайра. Керек могу счетчиктер мынткен, бул счетчиктер мынткен, уже эскирген деп. Мунун баары калп. Эртеңки күнү жогорку кеңеште да ошону калпты сүйлөйт. 100% калпты сүйлөйт. Бул эстеңди. Бакиевдин убагына барсаңар, Бакиевдин убагында ошону эстесеңер. Шершов ошондо барып атчу, Шершов ошондо бүт баарын энергия системаны ошол бийлеп турган кези. Ошондо канча жолу счетчик алмаштырды, өзүңөр эстегилечи. Анан кийин газовый система, газовый счетчиктерди канчага алмаштырды, чиповый, миповый кылабыз деп туруп. Эмне деген акчалар кеткен, эмне деген акчалар сапырылган ошо жака. Бул мындайча айтканда Акылбек Жапаровдун постановлениясы. Акылбек Жапаров бул деген элге невыгодный постановление. Значит, элге каршы чыккан постановление. Кечирип коелу. Соттордо неправосудный чечим чыгып калса, ошонго сотту эме уголовный ишке тартат. А биякта, значит, бул деген Акылбек Жапаров ушундай постановление чыгарып коюптур и во исполнении этого постановления бар счетчиктер. Эми Кудай урбады, эми Акылбек Жапаров эртең туруп алып туруп постановление чыгарса, кайра токтом чыгарса, Кыргызстандын баары дем алган үчүн төлөө десе, значит милиция, прокуратура баары чыгып алып туруп эле, тогда бизди ушу мындайча айтканда дем алганга уже төлөшүбүз керек болуп калат да. Бул деген баягы ККМдердин экинчи историясы башталды да. ККМдер Садыр Нургожоевичке калпай чыккан. Садыр Нургожоевич мындай болот, биякта момунча болот, могу жерде мынча прибыль болот деп туруп, мындайча айтканда Садыр Нургожоевичти өзү ишенчек киши экен, ишендирип салышкан. Садыр Нургожоевич туруп алып туруп элдин астында керек дейт. Мына ККМдин эмеси толуккан жок да. Бюджетке акча анчелип түшкөн жок да. Бюджетте кандай түшүп атканын көрүп атабыз да. Зато мактап атат. Биз профицитимче миллиард болдук. Калпай деп атат кайра. Ал профицитти мен бир профессор менен ошол жерде соцфондто иштейм,
Neme değiştireyim bir profesör menen sürüştüm. Al aytat. Akılbek Japaров просто вступительную часть, эме поступающую часть, расходную часть, анан кийин тиги прочий расход баарын кошуп туруп ошону бюджетти көбөйттүн деп туруп кайра калып кетет. Бул мындай калып да. Мына бүгүн Атазов, Шайлыбек Атазов бүгүн тияктан чыгып алып парламент трибунасына чыкты. 2 миллиард казинодон чөт деп Акылбек Жапаров айткан. Ошол казинону кого салыш керек деп мыйзамды өткөрүшкөн. Мына Атазовдун сөзүндө 100 миң сом эле чыкты дейт. 100 миллион сом. Ошол да чыкты дейт. Экинчи биянда мындай жатканда биякта кайра ККМ башталды. Элге просто беребиз. Мен деген вице премьер менен ошондо сүйлөшкөм. Ошондо митинг болот экен, мен чыгып ошондо суроор. А муну кимдин эсебинен? Мамлекеттин эсебинен коюлат, берилет ККМ-дер дейт. Эй, кечирип коюл, азыр барып көрүлөчү налог инспекцияларына. ККМ-дердин баарын төлөгүндө деп атат. Аягы жүрүп. Очередь мом электронный мы. Бул мак бир счётчиктер кетти. Бирок бунун баары мамлекет төлөп атса да, бул деген кечирип коёлу, мамлекет деген бул Жапаровдун менчик казынасы эмес. Министрдин энергетиктин менчик казынасы эмес, налог инспекциянын менчик казынасы эмес. Бул деген кечирип коёлу, бул деген элдин казынасы, элден чогултулган акча, коммерсанттардан чогултулган акча. Андан көрө ошол могу ККМ-дерди же могу счетчиктерди сатып алгандан көрө. Мында орто эсеп менен эсептеп көрсөк, $24 болсо, ошо миллион счетчик алган күндө бул деген эмне деген акча болот анан? $24 эсептеп көрсөң, бул $240 миллион болот доллар. $240 миллионго андан көрө Камчат Кыдыршаевичке, Садыр Нургожоевичке жардам берип, ошол жакта школдорду мына салып атат, капсулаларды коюп атат. Канча капсула коюп салды. Андан көрө ошол акчаны ошол жакка жиберишпейби? Соп сонун эле турган счетчиктер мындай турат. Эми счетчик бузулуп баратса же эмесе өзүбүз барып ремонт счетчиктерди ачып коелу. Счетчиктерди ремонттогон жерди ачып коелу. Барабыз, ошол жерде эски счетчиктерди беребиз, жаңы счетчикти сатып алып келип коюп бергиле. А жок, биякта деген мындай жасайсыңар, коесуңар деп туруп мына бүгүнкү премьер жанагы 6 начальник энергосбыт Первомайского района өзү келди. 6 кишини элчитип алып. Алар менен ким үйдө эч ким жок беле, жолуккан жоксузбу же сурадыңызбы? Келинчегим бар болчу, анан 2 неберем бар болчу. Эмне дешти? Эмнеге ошол сиздин счетчикти алмаштырууну 6 келиптирби? Ошо мен счетчигимди алмаштырабыз да, палто келип турбу, бирок счетчик алмаштыра турган арасында жок. Эки спортивный спортивкачан, бирөөсү барсеткачан, анан үчөө мындай типа начальниктер да. Кызык нерсе. А ким билет, балким удостоверение жасап атыр. Анан кийин бул эми Кыргызстанда мен телефонум мындайча айтканда практически эми жарым бүт Кыргызстанга десем жарым Кыргызстан мен телефондорум билет. Мага деле же Facebook аркылуу же Messenger аркылуу мага деле чыкса болот да. Чыгып туруп деле айтса болот да. Канат байке жолугалы же келип кетпейсизби десе болот да. Туруп алып үйгө чейин келип 6 киши келип алып анан бияк жүрөбүз. Мына бүгүн неберем азыр абдан мындай жүрөгү чыгып калыптыр. Ал деген менде деген видеокамералар караган мондай чоң эмеси бар. Атуле это бандит деп сүйлөп калыптыр. Бул кандайча түшүнсө болот? Мына азыр Улан Омарканович биякта карап атат. Улан Омарканович. Я чуть не могу понять. Сегодня у меня заявление не стали даже в Азамгоме принимать. Арыз жазайын деп барсам, ошол жакта начальник тияп кетип калган, начальник кеметкенде жазгыла, дежурка таштап кел. Жок, анан начальник келгенде деп акырын эметип коюшту. Бул эмне деген беспредел болуп атат, мен ошону түшүнбөй атам да. Ким кимге саботаж кылып атат? Ошого түшүнбөйм. Мен мындай карап көрсөм конкрет Акылбек Жапаров менен эле Акылбек Жапаров, ошол Ибраев, ошол кээ бир министрлер атайлап эле мындай элге буларга сөз тийбейт да, президентке тиет да,
Атайын мындай элге жаман көрсөтүп, элдин канын кайнатып, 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 атайын жасап атабы? Же Садамды көчөчү билеби аны? Ким мөйсүн да берди? Кызык нерселер көп да. 6 киши мен үйүмүн. Анан кийин келип туруп, мен VIP городок жашайм. Мен эң мындай айтканда, простой райондо жашайм, бөлмөдө. Анан келип атып, мен бөлмөнүн да айтып атып, абарып туруп, VIP городоктор да айтып көрбөй. Эмне үчүн VIP городокторго барбайт? Вот сурода непонятный. А акыркы жолу качан алмаштырды эле сиздин счетчиктерди? Оказывается, бул счетчик 2015 жылы коюлган. Бирок 2 жыл мурун мен бияқта переконструкция жасап атканда ошондо келип туруп, кайра ачып, счетчикти барып текшерип, госпирде менден өткөзүп, тигинтип туруп, кайра келип, пломбаны кайра басып кеткен. Мен светте бир тыйын уктабайм. Мен просто баягы 2 жыл мурун мен как раз могу үйдүн тышын ремонтун жасап атканда ошондо как раз счетчикти алмаштырыптырмын. Трехфазный менкеште кечок. Счетчик турат. Умный счет. Какой-то киловаттка жеткенчейин ошону менен өчүп калат. Анан кийин светке акча төлөбөй койсоң убагында тияктан автоматически өчүрүп салат. Чойшонат. Чойшонат. А тиякта тиги токтомдо 8 жылдан ашык болсо поверенный проверенный деп атат. Аны текшерип келип туруп эле иштеп атабы, иштебей атабы деп эле айтып койсо болот. А жок мындай мажбурлуу түрдө монту алып туруп эле нагло алып туруп счетчиктерди алмаштырып атат. Кызык. Эмне кылганын мен түшүнбөйм да ушул нерсеге. Түшүнүктүү. Ошондой иним. Ошон үчүн ошондой жиним келип ушундай эме менен чыгып атам. Бирок мунга деген мен ойлойм все-таки кандай болсун. Мунга деген күч структуралары болобу, мунга деген баа бериш керек. 6 киши келип. Мындай мыйзам чегинде эмесе, булар деген үчүн уведомление жиберет. Уважаемый абонент такой-то. Согласно постановлению правительства, хотим поменять счетчики. Вы будете в какое время, деп, мындай эме дейт. Анан кийин ошол жакта квартальный келет, квартальный менен келип, ошол жакта эмелер менен келип, уведомленияларды берип, анан ошондой мыйзам менен иштеш керек. А бияктан деген уведомление эчтеке жок, бияка тетиги энергомон деген бар экен, ошону менен келип туруп эле могу кошунан кошуп турат. Келип туруп эле эметип басып туруп, мы счетчики меняем деп, кескилеп туруп эле барып, ты счетчикти коюп туруп, еще пломбасын басып кетиптир. А бул эми мен айттым, эми сен мунун пломбасынын аркасы менен жүрөсүң дедим да. Түшүнүксүз жатта да. Бияқта бизде негизи президент ким? Акылбек Жапаров президентпи? Мындай чын Акылбек Жапаров эле президент болуп калды. Бүт эле Акылбек Жапаров эле чечип калыптыр. Бүт эле Акылбек Жапаров чечип калыптыр. Эртең депутаттар суроо берет муну свет боюнча, счетчик боюнча берет суроону. Суроону бергенде карап турула. Байсалов айтканда кыл кыйшайып айтып туруп, кыл кыйшайып айтып туруп, аддуш кулакка терет да. Мындай элди жинди көрүүм ушул Акылбек Жапаров мен түшүнбөйм да. Анан дагы бирөөнү сөйлөп коет, эмне тыңдалып кеткенсиң деп туруп монтуп коет. Өзү тың болот. Элдин баарын жинди көрүп. Анчелер акылдуулугун мен көрө алган жокмун. Сужа. Даңгатым, потому что аңгат черет нечу. Мен жыйнаган маалыматтар боюнча азыр Акылбек Жапаровто вообще эчтеке жок. Бир эметип муну жумуштан эртең алып салса, акырын самолет колтурат да Америкага кетет. Анткени мен болгон маалыматым боюнча Акылбек Жапаровдун үй бүлөсү уже эч ала Америкада экен. Вот в чем речь. Мен түшүнбөйм да, түшүнбөйм. Мен Садын Нургожоевичти Камчы Кыдырсаевичти вообще түшүнбөй атам да бул жагын. Жасап аткан иштерин мен Камчы Кыдырсаевичтин иштерине абдан ыраазы болуп атам да, молодец, жакшы иштерди жасап атам. А бирок мен түшүнбөйм, эмне себептен
Akılbek Japarov'tu. Önce Kuday Kılaşkın'da. Ve Akılbek Japarov'un orduna teçerde ne degen ekonomistler var? Ne degen kıyın kıyın jaş ekonomistler var? Oy teçerde Эмеде Google'da bizim bir karakolduk bir jigit işteydik. Вот экономист. Эмне деген экономист бала? Өзүнчө Google ачып атасыз. Ошондойлор толтура бизди. Ушул Акылбек Жапаров кыла калдыкта таяндыкта ошо Акылбек Жапаров деп кудай кылдык. Бая анын ошо Акылбектен көр мен канча өмүрөк бабаны жаман көрдүм, анын өмүрөк бабаны жүз эсе кыйыныраак. Акыл дурак. Нерсе. Кезде бир кезде эми ошондо мен эми ошондо дом проектте долуп калдым ошондо деген Бабанов менен Акылбек Жапаровдун момунт уруп салган ошондо. Акылбек Жапаровду Бабанов. Катура уруп койсо болмок экен. Менде ошол сүрөт да бар, бир жерде ошол сүрөт табайынчы. Мына ушундай кишилер менен мына ушундай биздин экономиканын гении менен биз ушундай акыбалда отурабыз. Энергетика министри все уже 8 марттан баштап свет өчпөйт деп айткан киши азыр айыл айылдарда бүтчөдө свет өчүп атат. Эмне кылат? Бул боюнча арыз жазасыз бетен жагай кайрыласыз. Конечно, мен мо 6 кишинин эмесине юридикалык баа берсин деп туруп, мен бүгүн роддун начальнигине баарына ушундай телефон чалдым, бирок что-то эметпей атат. Мен просто үй бүлөм коркуп калганынан үйдө болдум. Үй бүлөм коркуп калганынан. Аны бирок мен эртең барам, ушу юридикалык бааны бергиле дейм. Моолордун баарын установить этип бергиле дейм. Анан кийин мен алардан ошол жакта мыйзам түрүндө сүйлөшөм. А если мындай эметпесе анан кийин ар бирөөсү менен жолугамды сүйлөшөм. Бирок мен мындай мыйзамсыз жолго барбайм. Баары мыйзам чегинде. Бүт баары мыйзам чегинде болот. Ошондой кайрат, урматтуу Facebook көрүүчүлөр, колдоп коюңуздар. Кызык нерселер өтө эле көп болуп кетти, түшүнүксүз нерселер көп болуп кетти. Мындайча айтканда милиция менен ГКМБ мени коркутпайт, анткени деген мен адвокатмын, мыйзам чегинде жүрөм, мыйзам чегинде сүйлөйм, этический нормаларымды соблюдать этем. Бирок баягы кишине этический нормам соблюдать этпек кишине жиним келип атты, анга кечирим сурайм. Бирок могу жерде мындайча айтканда, если милициялар, ГКМБ, МВД мени мындай коркутпай, эметпей, нормально, алар менен тил табышып эле иштеп жүрөм, анткени бул менин жумушум. Значит, эми энергосбыт аркылуу мени коркуткусу бар да. Энергиясы быт менен мени коркуткусу бар. Азыр эртең газ, масы, ошолордун баарын текшерип алып мени ошону боттоп соктогусу келип атат. Не выйдет? Меники все законно оформлено. А мен үйүмө энергоомоноңор келсе киргизбейм. Киргизсеңер кечирип коела. Мен буду охранять свои частную собственность. Бир шаг аттадыңар физическая. Мен физикалык өзүмдүн эмесимди коргоном. Так что ошо. Түшүнүктүү Каныжыбекович, ушул маселе боюнча аябай баяндап чыктыңыз. Бизге да ушул суроолорго жооп бергениңизге рахмат. Хорошо. Ладно. Достор. Биз чыгарганда болот деп ойлойбуз. Рахмат. Кудайым буюрса баары мыйзам чейине келет, эми президент эле сокур эмес болуш керек. Ташиевдин камчы кыдырсаевич деле сокур эмес болуш керек. Баары юридикалык тыйындын ар бир айткан сөзүнө, топтомуна, бүт баарына юридикалык баа берилет. Потому что бизде уголовный кодекста бар заведомо невыгодный контракт, заведомо невыгодные договорные обязательства деген бизде мыйзамда уголовный кодекста ошондой берене бар. Бул тяжкие преступленияларга кирет. Ошон үчүн если эртеңки күнү тергөө органдары ошо постановленияларды для Кыргызстана это было невыгодно десе, бул 100% иш козголгонго полный состав преступления болот.
Мына эртең күн мен аз кошнолор менен сүйлөштүм. Биз кошнолор менен аз коллективный жалоба жазалды атабыз. Могу жерде бир 50 60тай үйдү уже ушундай эметип кысып-кысып туруп эле эптеп койдуруп салыштыр. Аз тий кошнолорду сүйлөшөт, биз коллективный жалоба жазабыз. Анан кийин мен талап кылам. Коллективный жалобада талап кылам. Могу жерде да аз талап кылатам. Бул счетчиктерди Кыргызстанга алып келген кайсы ОСО алып келди? Госзакупкада эмчин бул ОСО жок. Бул счетчиктер кайдан пайда болду? Бул счетчиктерди алып келген үчүн кайсы статья менен бюджеттен акча бөлүндү? И кимге ошол акча жиберилди? Ошону тастыктайм. Ошону изилдейм, ошону менен иштейм. Ошон журналисттер да мага жардам берле тастыктаганга. Силер да информация чогуп берсеңер жакшы болмок. Колдон келген аракет кылабыз. Все, ладно, рахмат. Давай. Рахмат. Вот так вот мына момундай зычуулар болду. Эми баарыңарга баарыңарды орозоңор кабыл болсун, кечирип коюңуз. Орозо маалында өзүлөр мени провоцировать этти. Орозоңор баарып кабыл болсун. Баарыңарга чоң ысык салам. Кыргызстан алга.